Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын ушул центрине жакын жайгашкан Үч Кемпир айылынан сиздерге ушул өзүңүздөргө таанымал, көптөн бери, ушул бир 2-3 айдан бери мындай экран бетине чыкпай келген Исламбек Шумбаланын коросундабыз, достор. Бүгүн Шумбала экөөбүз бир жакшы аттарды чыгарууну баштайт экенбиз, иншалла. Бүгүнкү чыгарылышта кандай ат чыгат, сиздер менен толук көрөбүз. Анда ат тууралуу бир чекеден маалыматты берүүнү баштайлы. Бисмиллахи. Ислам, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ден соолук, иштер жакшы? Жакшы, жакшы. Көрүшпөдүк. Секен. Ден соолук, иштер жакшы? Секен, тынчсыңбы? ака, секен. Барсыңбы? Бар, ака, рахмат. Иштеп келдиңби, жакшы? Секен, жакшы келип алдым. Бир фура таяп келатам деген боюнча. Бир фура таяп келдик, э. Алып келдиң, а? Өзүмө 5-10 тап келдим, калган элдики. Элдики. Ха. Сатылгандар эми болдубу? Болду. Жакшы. Бүгүнкү чыгарылышта кандай эми ат, Россиядан келдиби же? Жок, ака, бул таза карабайыр. Таза карабайыр. Чыныгы кыргыз жылкысы. Көптөн бери турган ат бул. Көптөн бери өзүндө турган ат. Ошого чыгарып сатайын деген. Ишти баштапсың да, Ислам, а? Баштадык ишти, а. Машалла. Россия тынчпы? Тынч, бар жок, тынч, ака. Мынакей эл көпчүлүк айтыптыр, Ислам качып кетти эм деп сүйлөптүр. А, ошондой деген сөздөр ам чыгып. Болуптур, э, Исламга мен качпайм, ака. 2000-3000 доллардан ат сатып жүрдүм, ака. Каяка качып кетет элем мен? Ооба. Мен ушул жерден. Жакшы. Ислам качып кетиптир деген сөз чыгыппы? Чыгыптыр ошо, Ислам качып кетиптир, ошо аттар гарантиясын. Ака, келе берсин мына жерге. Кайсыл ат улакка барып, мен саткан аттар баардыгы улакка кирип, законный болуп жүрөт, ака. Жакшы. Анда баштайлы, а? Өзүң минесиңби же? Жок, ажы мине. Хажы минсин, а? Болду. Хажы мин анда атты. Ажы мине. Мына, достор, Хажы атты минди. Анан Сайдыл ака, эмне жаңылыктар? Жаңылыктар жок. Жаңылыктар эми. Кагып кагып. Сенен чыгат. Э. Жаным али. Көрдүңүзбү атты, ака? Өртү чыгат аттын. Мынау Атабек да келип калыптыр, а? Айда, айда, жаныбар. Сразу эле чабып көрсөткөнбүз, Ислам, а? Э, атты карасаңыз. Атты карасаңыз, Сайдыл ака. Айтып мен Чит. Ха. Айда. Мына, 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 достор. Болду, токто, токто, ажы, ажы, токто. Ажы, токто. Токто, Ислам, сен мени көрүп кой. Иштер. От, бүгүн, ака, бир жаңы чыгарылышка өтө күчтүүсүн чыгарып берейин дедим да. Чыныгы улагы күчтүү ат мынау. Улагы тамай. Нак улагы тамай ат чыгарат. Аттын өтө күчтүүсү чыгат бүгүн. Жаш тууралуу айтсаң да. Ака, жашын айтсак, неме? 7 жашар. Жайда бери. Секен. Хажы дагы көптөн бери ат минбей, сразу эле минип чабыш баштады. Анан сынын өзүңүз айтып Сайдыл ака. Сыны күчтүү, а? Сыны эми сен айтмакчы, Сапсым деген аттар, Сапсым деген ат чул болот мына. Сапсым деген Чаткаякты аттар. карасаңыз, чаткаяктан. Секен баатыр. Ушундай, Ислам, бул бери кайтар, Хажы. Бери кайтар, ажы. Жашы 7 жаш дедің, а? 7 жаш. Ака, бул Ушунда токтото бер, а. Айта бер. Бул аттын, ака, улагы бар жогу ишеничтүү да. Улагы тамай деген. Тамай, бар жогу тамай. Бою канча чыгат, Ислам? Бою, ака, бир 65 деп атат эми, бир 60 плюс деп кое берейинчи. 1,60 плюс, а? 60. Көкүрөктү бир көрүп коеюн өзүң барып. Көптөн бери. Мына карап туруңчу, мына көкүрөктү кара, мына. Көрдүңүзбү? Мына. Мына көкүрөктү кара, мына. Көрдүңүзбү? Мына. Мына көкүрөктү кара. Көкүрөктүн кеңдиги. Көкүрөктүн кеңинде. Кабактарды тартсаңыз, мына кабактарды. Кабак, каш кабак. Каш кабакты тартыңыз. Ислам, ат каерде чабылып жүргөн экен? Ат, ака, ушул жерде чабылган. Ноокатта. Өтө өрт ат. Секин бастыргын, ажы. Болду. Буту колу таза. Секин деп коет. Арканын колун бутап аткан, а? Оң казыгы. Чатаяк, мына, достор, кеңдиги. Ден соолук, жебиши жакшыбы, Ислам? Жинди. Хажы, кайтара бер, болду, узак кетпе. Кайта, кайта бер. Буроолорун көрсөт аттын ушул жерде. А? Буолорун көрсөтүп койгун. Оңго, солго. Жана мына. Гидравлика экен, а, Ислам, а? Айтсам го атты. Карасаңыз, аттын курулушу. Болду. Сайдыл ака, ха дегенде кетет. Тизгин Тизгинди мындай кылганда кетет. Көрүүчүлөрүң сени сагынып калды окшойт. Ооба. Көрүүчүлөргө эми от души рахмат, поддержканы бергиле. Эми аттарды күчтүүсүн чыгарабыз мындан кийин. Тартыңчы мына кел. Мына негизи портер бар экен дагы, бир аз мешать берип атат. Эми портер аны азыр тартып туруп эми болбой атат. Мына, достор, эми Исламбай, эми аттын мойну узун экен, а шубагайлыгы жаныбар. Ден соолук жебиши баары жакшы болгон болсо, Ислам, бир бааны келиштирем. Биринчи атың эми эсебинде биринчи эми. Биринчи. Биринчи. Жеңилирээк кое берейинби? Подарочный кыласыңбы? А? А. Жеңилирээк деп карап турганда, аттын баасы, ака, ким алса да, биринчи мына ат чыгарышым, ака, 2800 доллар. 2800 доллар. Өзү, ака, 3000, 3500 деп коеюн дедим эле. Эми, ака, биринчи чыгарыш калигиде дебейин, 2800 доллар, ака. 2800 доллар, а? Балки алган бааңан дагы кемин кылып айттың, а? Секин неме жол жолугу менен айттым. Анан путтарын тартып койгон эле сайдыл, ака. Жооштугун бир далилдеп. Өтө жоош. Мына одан далил, ким алса да күйбөйт, ака, жуда субагай жылкы. 2800 доллар. Ислам, кайманатты айт кой. Кайманат тумар. Тумар. Тумар деген. Тумар деген, а? Суутун эми келтирип койдум. Суут да келип калды деген, а? Тер чыкпады, а? Ушунчалык эми хажын көтөрүп жүгүргөн аттан тер чыгыш керек эле. Биринчи номер кетти анда, экинчиге эмне чыгарабыз? Экинчи номерге өтө күчтүү, өзүбүз алып келген Россиядан келген тай чыгарабыз. Тай чыгарабыз, кетти. Ие, жаныбар. Мына, туугандар, экинчи номердеги өспүрүм тай, торукашка. Ушун бола бир келиштирем экинчи номердегини. Экинчи номерде 2 жашар кунан чыгат. Кунан. Кунан. Бул Россиядан өзүң чогуу ала келдиңби? Алып келдим, э. Алып келдиң. Мына, көкүрөк кара, көкүрөк. Көкүрөк. Келлени тартып. Мына, достор, кашкабак, көкүрөктүн кеңдиги мына. Ислам, бою канча болушу мүмкүн мунун? Жаныбар. Ой, азыр 1.60 да. 1.60. Азыр 1.60. Моюнун узундугун караңыздар, достор. Мына, достор, Россиядан келген ушул келечекте бир чоң ат кармайын дегендер көрсөңүздөр болот. Мында буту башын бир көрөйүн. Буттарын караң, экен. Размерде. Новосибирден келдиң, а? Мына көкүрөктү карасаңыз, э. Кой. Ана, достор. Эде. Бою 1.60. Бер, кайтара бер, Ислам болду. Жаныбар, мына. Достор. Сайдыл, алган адам күйбөйт. Алган адам Куян күйбөйт. жеңилдер эми. Муну дагы Алып келип бердим ушуну. өзүң алып келдиң. Ким алып келсең дагы, алса дагы Исламдан келди деп бир подарочный кылып алат дейм, а? Вообще. Канча дейсиң эми? Бир келиштирип айтчы. Өтө жакын айтайынбы? 2200 доллар. 2200 доллар. 2200 доллар. Ама бербейт. Россиянын өзүнө бербейт, айтып коеюн. Мына биринчи келишим, ама ким болсо да жеңил берет аны. Мына, достор. Сайды караңыз, сынды карасаңыз, Сайдыл ака. 2200 доллар. Айтылган баасынан кем болобу, Ислам? Кичине жол жолу менен өзү жабыштырып айтып койдум. Азыр туруп да, Сайдыл ака. Аягында бир сөздөн келтирем. Ам не дейбиз эми, ака, ушун. Канча ушундан мени поддержка кылгандар болсо, ака. Үйүнө чоң чоң аттар болсун аларда. Чоң аттарды минсин, ака, туурусу. Жакшы. Подарочный экен дейсиң да? Күчтүү аттар чыгат. Кудай кааласа. Жалаң 1.75, 1.70тен аттар чыгарам. Иншалла. Өзүм алып келген аттар бар. Болду. Күчтүү аттар чыгарам. Болду. Анда, Ислам, соодаңы берсин. Жакшы клиенттер келсин. Болду. Кийинки чыгарылыштарда чейин.